миңдеген көрүүчүлөр Оштогу Акматбек Сүйүнбаев стадионуна Оо мобилдик операторунун 8 жылдыгын белгилөө үчүн чогулушту. Өзүнүн туулган күнүнө карата Оо мобилдик операторы ийгиликтүү ишин белгилөөдө. Бул маанилүү датаны белгилеп жатып, мобилдик оператор кыргызстандыктарга сонун 2 белек тартуулады. Ого которул плюс ТВ тарифин коюу берип, чексиз ылдам интернет, акысыз чалуулар, SMS жана кошумча 130 телеканалды көрүүгө мүмкүнчүлүк түссө, экинчи белек Ошто белгилүү Город 312 тоонун алгачкы жолу ырдап чыгышы болду. Мынакей бүгүн биздин Оо мобилдик оператор өзүнүн 8 жылдык ийгилигин белгилеп жатат жана активдүү өнүгүүнү. Ошонун себебинен бүгүн биз жакшынакай конокторун чакырып эл үчүн концерт уюштуруп берип атабыз. Бизде бүгүн концерт ошол биздин абоненттер үчүн. Саамалыктын алкагында көрүүчүлөргө компания тарабынан оюн уюштурулуп, жеңүүчүлөр белектерге ээ болушту. Оо мобилдик операторунун 8 жашка толушу менен куттуктап, Гүлнүр Сатылганова, Мирбек Атабеков, Новнейм командасы келип, өз өнөрлөрүн тартуулашты. Эң сыйлуу конок кыргызстандыктардын сүйүктүү тобу Город 312 чыгып ырдады. Биздин группаны Ош жакшы кабыл алды. Биз абдан кубанычтабыз. Оо мобилдик операторуна ыраазычылык билдиребиз. Анткен эл менен жолугуп, өнөрлөрүбүздү тартуулоого мүмкүнчүлүк түзүп берди. Эске салсак, Ош шаарында мобилдик түзүлүштөрдүн эң чоң дүкөндөрүнүн бири Остор иштеп жатат. Оо мобилдик оператору бул Кыргызстандын эң технологиялуу оператору. Өткөн жылы дал ушул Оо мобилдик оператору биринчилерден болуп, Ошто жана Жалабатта 4G технологиясын ишке киргизген. 2017 жылдан тартып Оо мобилдик оператору бүткүл өлкө боюнча 4G камтыган аймакты кеңейтти. Анын натыйжасында Оштуктар концерттен видео жана сүрөттөр менен социалдык тармактарда бир нече эсе ылдам бөлүшүп жатышты. Ушул концерт болуп калганына абдан сүйүнүп жатам. Эмне дегенде 313 группаны кичинеден бери угуп келем, жакшы көрөм. Оо операторуна чоң рахмат. Ушундай концерт болуп калганда, мындай концерт биринчи жолу болуп атат бизде. Эбай сонун көңүлдөгүдөй өтүп атат. Эң сонун жогорку деңгээлде өтүп атат десем жаңылышпайм. Оо операторуна терең ыраазычылык билдиребиз. Өтө сонун мүмкүнчүлүктөрдү угуп берип интернети дагы ылдам, өздөрү концерт дагы өтө сонун, өздөрүнө окшоп шайырып өтүп атат. Рахмат, терең ыраазычылык билдиребиз. Дүйнө ар бир секунда сайын ылдамдап жатат. Жаңы технологиялар биздин жашоону ыңгайлуу кылууда. Сапаттуу мобилдик байланыш бири бирибизге жакын болууга, бизнес курууга, чет өлкөдөгү жакындарыбыз жана досторубуз менен байланышууга жардам берет. Убакыт менен катарлаш басуу, артта калбоо жана достор менен дайыма байланышта болууга 8 жылдан бери кыргызстандыктарга Оо мобилдик оператору жардам берип келет. Ого которул плюс ТВ жаңы тарифине кошулуңуздар. Жаңы технологияларды Оо менен бирге баамдаңыздар. Оо мобилдик оператору сенин смартфонуң үчүн байланыш.